Бул сабакта сиздерге ушундай текстти, прописти кыргызча вариантын кантип жазганды көрсөтөм. Ал үчүн бизге могу Pinterest деген приложение керек болот. Же Google'дан деле издесеңер боло берет. Pinterest'ке кирип, бул жерден пропис линия деп жазабыз. Жазганда бул жерге силер мисалы жазуунун листтерин алып келсеңер болот. Бул жерде жазуунун листтеринин экиге бөлүнгөн варианты бар экен. Мынакей мондайларды алып келсеңер болот. Өзүңөргө кандай ыңгайлуу болсо, ошол пропистин бирөөсүн таап аласыздар. Дагы көрөбүз азыр бул жерден. Буларды жөн деле скачать этип алып, A4 форматында иштетсеңер боло берет. Кайра назад болобуз дагы, өзгө керектүү вариантын тандайбыз. Азыр биз мисалы муну вариантты иштетсек болот экен. Ошондой кылып жазуу үчүн. Бул жерден дагы астына түшсөңөр ушул сыяктуу варианттарды берет. Болгону азырынча бизде интернеттен кыргызчаны таап алган мүмкүн эмес, ошондуктан биз өзүбүз жүктөйбүз бул жака. Эми керектүү бир прописти алабыз. Мисалы ушуну алып турабыз, анан сапаттуу болгонго сапаттуусун жүктөгөнгө аракет кылышыңар керек. Чыгарганда тунук чыгыш үчүн. Сүрөттү сактап алабыз. Телефондон деле кылсаңар болот буну. Анан биз Canva деген приложенияга барабыз. Canva приложениясынан A4 форматын таап алабыз. Плюс белгисин басып. Бул жерден A4 формат, мисалы, альбомный жана книжный варианты бар. Книжный вариантында, мисалы, 210 × 297 пиксель, эгер пиксель менен эсептелсе размери. Же болбосо, ушул пиксель жерди сантиметрге өзгөртүп туруп, сантиметрди белгилейсиңер дагы. Бул жерде 21 × 29 деген сантиметрди алсаңар болот. Ушуну алабыз. Бул азыр A4 книжный формат болду. Эми бул жерге жанагы сүрөтүбүздү алып келип коебуз. Загрузки бөлүмүнөн загрузить файл кыласыз дагы, жана пропис сүрөттү алып келип коебуз. Буну бул жерге на весь экран кылып тартып жүктөп алабыз. Телефондо деле ушул эле вариант болот. Эми кардардын талабын карайбыз. Бул жерде 4 колонка бар экен. 1, 2, 3, 4 экен. Бул жерде объедини пропиши элементи деген жерлер бар экен. Эми биз бул жерден элемент бөлүмүнөн фигуралардын ичинен мына фигураны таап келебиз дагы. Кааласаңар мына үстү жагы аппак болсун десеңер, могул жерден тартып туруп, монтип белгилеп койсоңор болот. Анан бул линияны бул жерге алып келип, түсүнү ушул жерден өзгөртсөңүздөр боло берет. Мисалы, ушул түскө мындай кылып алабыз. Бул жерге бир чоң тамга жазган болсок, бул жерге дагы бирөөнү, силерге өзүңөргө канча кружок керек болсо, ошончаны белгилеп алсаңар боло берет. Бир аз бул жерге түшөбүз. Но бир аз мутный болуп жатат, сүрөт көрдүңөрбү? Тунук сүрөт табасыздар. Эми бул жерге биз тамгаларды алып келебиз. Текстке кирип туруп, заголовка менен, мисалы, үй тамгасын алып келебиз. Үй тамгасын алып келип туруп, анын астына кичинекей үйүнү дагы жазабыз. Эми бизге балдарга түшүнүктүү болуш үчүн ар дайым прописный менен жазат, жазуу түрүндө жазат. Китептегидей эмес, именно жазуу түрүн, дептердегидей кылып. Ал үчүн биз үй тамгасын бул жерге коебуз дагы. Бул жерде шрифт деген жер бар. Шрифт деген жерден бул жерде варианттар бар. Мынакей завивки, жирный, прямоугольник,
Пропись деген жери бар бул жерде. Рукописный деген жери пропись эмес. Мына жерден рукописный деп эле жазалы, издеп отурбайбыз. Рукописный дегенде именно кандай варианттарды көрсөтөт. Ошол жерден карасаңыздар болот. Мисалы, мына вариант бар экен. Бул жерде платный шрифттер дагы, бесплатный шрифттер дагы бар, аз бул платный экен. Ошого карайсыздар. Стиль тексттен заголовок под заголовка бул эмес. Газетный алсак боло берет. Ошол прописныйге кирет примерно. Да, платный экен. Бул более-менее окшош экен, роман бар экен. Бул жерде силер өзүңөргө ошол дептерде жазылган шрифтти издеген аракет кылышыңар керек. Примерно белгилеп алдык. Эми бул жерден кайсыл жакка кеткен жолдорун көрсөтүшүбүз керек экен. Бул жерге тексттерди коюп аласыңар. Бир кошуп жазуу. Бул жерден текстти кичинертип, чылдырып, могул жерге коюп, өзүңөр каалаган вариантты жазсаңар болот. Бул жерде равнивание деген жерде бир чекеге чылдырып аласыздар. Бул жерде үзүк жазык жок. Үзүк жазыкты башка бир сайттардан азыр таап башка сабак кылам. Үй тамгасыны бул жерге жазсак болот. Мисалы, дагы текст коебуз. Үй тамгасын жазабыз. Эми ушул үй тамга бизге окшош болуш үчүн основной бизге керектүү шрифтти табышыбыз керек. Бул да бир аз окшошуп кетет экен. Бул жакта бизге берилген варианттардан ушулар эле бар. Платныйлар бар экен, основной мына бул жерде более-менее окшош вариант бар экен, аны тандасак платный экен. Сиздер кааласаңар ошо платныйды бир ай пробный версияга алып, бирок акча төлөбөй эле иштетсеңиздер боло берет. Дагы көрөбүз. Рукописный варианттарын. Именно ушул жерден тандасаңыздар болот негизи. Эгер такыр таппасаңар, анда бир эле варианты болот. Негизи жок билесиздер, аны атайын ошого окшогон варианттарын скачать этип таап келсеңиздер болот. Үнү жазып могул жерге, же болбосо именно ушул жерин ручка менен жазсаңыздар болот. Именно могул жерлерин ручка менен жазсаңыздар болот. Карандашка окшотуп. Же ушул эле вариантты Word'га алып барып деле иштесеңиздер боло берет. Ушул варианты бар. Бул жерге өзүңөр керектүүлөрүн жаза аласыздар. Азыр дагы бир кийинки вариантты көрсөтөм.